Теориялык экзамен тапшыруу тартиби боюнча нускама. Урматтуу курсант, Кыргыз Республикасынын президентинин иш башкармасына караштуу транспорт каражаттарын жана айдоочулук курамды каттоо боюнча мамлекеттик борбордо теориялык экзамен айдоочулук курамды тестирлөө автоматташтырылган маалыматтык системасы аркылуу өткөрүлөт. Экзамендин жүрүшүндө жасалма интеллект технологияларынын негизинде интеллектуалдык көзөмөл жүргүзүлөт. Экзаменди ийгиликтүү тапшыруу үчүн төмөнкү эрежелерди так сактоо талап кылынат. Биринчи, жалпы эрежелер. Милдеттүү түрдө күбөлөндүрүүчү документтериңиздин болушу керек. Уюлдук телефон, акылдуу саат, кулакчын жана башка электрондук түзмөктөрдү колдонууга тыюу салынат. Башка адамдар менен сүйлөшүүгө жана жардам алууга жол берилбейт. Аудиторияда тартип сактоо талап кылынат. Экинчи, интеллектуалдык көзөмөл эрежеси. Экзамен учурунда система автоматтык түрдө курсанттын жүрүм турумун көзөмөлдөйт. Система төмөнкү аракеттерди эреже бузуу катары каттайт. Ар бирине 3 секундда каралат. Башты солго же оңго буруу, өйдө же ылдый кароо, экрандан көздү узак убакытка буруу, шектүү кыймыл аракеттер, экранда 2 же андан көп адамдын аныкталышы, катталган ар бир аракет экзамен эрежелерин бузуу катары эсептелинет. Үчүнчү, эреже бузуу боюнча чаралар. Биринчи бузуу катталганда экранда бузуу 1/3 билдирүүсү чыгат жана тестти улантууга мүмкүнчүлүк берилет. Экинчи, бузуу 2 же 3 билдирүүсү көрсөтүлөт. Үчүнчү бузуу катталганда система экзаменди автоматтык түрдө токтотот жана курсант андан ары тестирлөөгө катышууга мүмкүнчүлүгүнөн четтетилет. Төртүнчү, экзамен учурунда милдеттүү талаптар. Түз отуруп, көздү экрандан албоо керек. Камеранын көрүү аймагынан чыкпоо зарыл. Кошумча материалдарды колдонууга тыюу салынат. Аудиторияга башка адамдардын киришине жол берилбейт. Маанилүү эскертүү. Экзамен автоматтык түрдө бааланат. Инструкторлор жана кызматкерлер тесттин жүрүшүнө жана жыйынтыгына кийлигише алышпайт. Бул система ачыктыкты, калыстыкты жана адам факторун жокко чыгарууну камсыз кылуу максатында киргизилген. Сизге ийгилик каалайбыз.